Сөз жетпеген кереметсің музыка, сырду дүйнө сыйқырына батқандай, ақынырын екінші рет жашартып, қанат бүтіп қайра жаңы жазғандай. Урматтуу радиочулар, бүгүнкү Лира программасынан Токтоо Улатындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты акын Жолун Мамытовдун сөзүнө жазылган ырлардан угасыздар. Муратбек Бегалиев, Герме Туу, Лиля Бичелова ырдайт. Туш, туштан ийип булагы Шардан ашып тулаңын Талайға балты тутман жер Ай, керме дом Толып шуп турған, толып шуп турған Ай, кубады Өңдір жатанды Ай, келме то Өзіңдөй жерді Ала то сені Ай, тапқан біз Ашқа айған Үні көлі Жолун Мамытов 1940 жылдын 1 апрелинде Ош облусундагы Кара Суу районунун Төлөйкүн айылында туулган. Кыргыз элинин чыгаан акындарынын бири, сүйүктүү акыны. Кыргызстан жазуучулар биримдигинин белдүү жетекчилеринен, жаш калемгерлердин насаатчыларынан болгон. Орто мектепти аяктагандан кийин 1957-1962 жылдары Бишкектеги Скрябин атындагы айыл чарба институтунун ветеринария бөлүмүнөн окуган. Эмгек жолун 1962-1963 жылдарда Кара Суу районунун Каттаталдык совхозунда башкы ветврач болуп иштегенден баштап, кийин 1968-1969 жылдары Ош областык радио комитетинде улуу редактор болуп иштеген. Андан соң Москвадагы Горький атындагы институттун алдындагы жогорку курстан билим алган. Бул 1969-1971 жылдар болгон. 1974 жылга чейин Ош облустук радио уктуруу жана телекөрсөтүү комитетинде редактор, Кыргызстан кинематографистер союзунун жооптуу катчысы, республикалык госкинонун башкы редактору, Кыргызстан маданияты редакциясынын поэзия бөлүмүнүн башчысы, Кыргызстан жазуучулар биримдигинин башкармасынын төрагасынын орун басары болуп эмгектенген. Жолун Мамытовтун алгачкы ыры 1954 жылы областык Ленин жолу гезитине жарыяланып, кийин чыгармалары республикалык гезит журналдарда, альманахтарда жарык көргөн. Бир нече ырлар жыйнагы жарыяланган. Ал 1988 жылы 7 мартта 48 жаш курагында Кыргызстандын борбору Бишкек шаарында дүйнөдөн кайткан.
Акын кыргыз поэзиясынан жанып турган жылдыз эле. Анын отту сүйөм, жашыл аалам, уакыт, ырлар, мезгилдин элеси, буурул таңдын жомогу, суунун өмүрү, жарышкан суулар, атка токум салгыла, жүз жашка толгулум, Башат жана Мухит аттуу поэтикалык жыйнактары басмадан чыгып, Адабият Күйөрмандарынын алкоосуна татыган. Айрым чыгармалары орус жана башка элдердин тилдерине которулган. Өзү да Тютчевтин, Феттин, Маяковскийдин айрым чыгармаларын кыргыз тилине которгон. Өмүрлүк жары Меңди Мамазаировага арнаган Жолун Мамытовтун Издейм сени аттуу ырын окуп берели. Издейм сени арасынан элдердин, бактарынан бардык кооз жерлердин. Сен ааламга издетүүгө жаралсаң, мен ааламга издөө үчүн келгемин. Акпы көкпү, же сарыбы жоолугуң, жоолугуңдун түсүн билбей оорумун, күзгө калган жалбырактын өңүндөй ачарынан асууда тен соолугун. Тиктейм сени тизмегинен элдердин, гүлзарынан күндөй кооз жерлердин. Сен ааламга кыйноо үчүн жаралсаң, мен түбөлүк кыйналууга келгемин. Кызыл бекен, пушту бекен күйүнөгүң, мынча оңой алоолонту ойнодуң, мүмкүн ушул зор бакыттын өзүдүр, өмүр бою бир көрүнбөй койгонум. Акынын сөзүнө зал караоончу Ырсбай Абдыкадыровдун жараткан «Издейм сени» аттуу ырын СССРдин эл артисти Болот Минжилкиевдин аткаруусунда угуңуздар. Бактарынан жерлерди Сен аламга издетүүгө жаралсаң Мен аламга Айым сени издөө үчүн келгемин Гүлзарынан жерлерди Сен аламга Айгыр тура жаралсаң Мен аламга Дайым сендер Айгыруга келгеми Бир миң тогуз жүз жетимиш үчүнчү жылы Жолун Мамытов каармандык эмгек үчүн медали. 1981 жылы Суунун өмүрү аттуу жыйнагы Эрчилден Улукун деген мультфильмдин сценарийи Түркенинин балдары деген курчак театр койгон спектакль үчүн Кыргызстан Ленин комсомолу сыйлыгына татыктуу болгон. Жолун Мамытовтун көзөткөндөн кийин Сепил операсынын либреттосу үчүн Абдылас Малдыбаев атындагы сыйлыкка Алими 100 жашка толук кылым аттуу ыр китеби үчүн Токтоол атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты болгон.
Акын Жолун Мамытов кыска жана нуска баскан оттой жанган эмгек жолунда өз доорунун кыргыз элинин Прометей болуп калды. Анын жалындаган ыр саптарында отуң алуу жүрөктөрдө жагылган, элиңе сен ырларыңа агылган сезимдерде кайталанып турарсың. Улуу тоодой бир жарк эткен чагылган деп элестөө ой жүгүртөт. Акындын оту өчкөн жок, анын оту поэзия. Эми акынын сөзүнө жазылган ким болду экен деген Абдыманап Төрөбековдун ырын Керим Турап ырдайт. Урматтуу радиочулар, сиздер Лира программасынан Токтоол атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты акын Жолун Мамытовдун сөзүнө жазылган ырлардан уктуңуздар. Даярдаган Жыпар Акматова, алып барган Клара Исакова, оператору Оңолбек Сагынбеков.